Баарыңыздарга салам! Бүгүн мен Кыргызстанда онлайн акча табууга жана аны М Банк, Оптима Банк же болбосо USDT аркылуу чыгарууга боло тургандыгы тууралуу айтып бергим келет. Бир аз убакыт мурун мен Айкос долбоорун таптым. Башында көпчүлүк адамдар сыяктуу эле мен да этият мамиле кылдым. Бирок мени кызыктырганы — бул долбоордо чыныгы пикирлер, колдонуучулардын видео пикирлери бар экендиги болду. Ал видеолордо адамдар өздөрүнүн жыйынтыктарын, акча чыгарганын жана долбоорду кандай колдонуп жатканын көрсөтүшөт. Сайтта дагы үч расмий кепилдик бар. Жеке мен үчүн бул долбоордун ишенимдүүлүгүн көрсөткөн негизги факторлордун бири болду. Бирок мен толук ишенген учур өзүм текшерип көргөндөн кийин болду. Биринчи жолу акча чыгарууну жасап көрдүм. Каражаттарым тез эле менин картама түштү. Ошондо мен бул жерде мындан ары дагы иштөөнү чечтим. Сайтта колдонуучулар үчүн ар кандай бонустар дайыма чыгып турат. Мындан тышкары, долбоордун расмий лицензиясы бар. Аны каалаган адам өз алдынча. Менин Телеграм каналымдан акча чыгарган жыйынтыктарымды, иш процессимди жана башка пайдалуу маалыматтарды көрө аласыздар. Айтмакчы, сөзсүз түрдө каналыма катталып коюңуздар. Ал жерде бул долбоор менен иштеген көптөгөн адамдар чогулган. Азыр менин тайэжем дагы Айкос долбоорун колдонуп жатат. Башында ага түшүнүү кыйын болгон, көп нерсе белгисиз эле. Бирок мен ага жардам берип үйрөттүм. Азыр ал дагы ийгиликтүү иштеп жатат. Бул долбоорду сунуштаймбы же жокпу, ар бир адам өзү чечет. Ар ким өз алдынча чечим кабыл алат. Балким, кимдир бирөө өзүнө көбүрөөк жаккан башка вариант табат. Бирок жеке мен үчүн Айкос биринчи орундагы долбоор бойдон калууда. Эмне үчүн? Биринчиден, бул расмий лицензия. Экинчиден, бул колдонуучулардын чыныгы пикирлери. Үчүнчүдөн, бул кепилдиктер. Ал эми эң негизгиси — акчаны чыгаруу абдан тез жүргүзүлөт. Чыгарууга арыз бергенден кийин каражаттар картаңызга түшөт. Андан кийин банкоматтан чыгарып, каалагандай колдонсоңуз болот. Ошондой эле менин каналдарымды карап туруңуздар. Мен дайыма жаңы видеолорду чыгарып, ар кандай киреше табуу жолдору тууралуу айтып, өз тажрыйбам менен бөлүшүп турам. Бирок дароо айтып коеюн, бул долбоор чындап эле онлайн иштеп, туруктуу киреше алгысы келген адамдар үчүн гана ылайыктуу. Бул жерде оңой акча жана бекер киреше жок. Бул трейдинг менен байланышкан иш. Ошондуктан ага жоопкерчилик менен мамиле кылуу керек. Бул видеону аягына чейин көргөн ар бир адамга чоң рахмат. Эгер видео пайдалуу болсо, лайк басып, комментарий калтырыңыздар. Мен аларды сөзсүз окуйм. Ошондой эле каналыма катталууну унутпаңыздар. Эгер сизде суроолор пайда болсо же жардам керек болсо, видеонун астына комментарий жазсаңыздар болот же Телеграм аркылуу байланышсаңыздар болот. Мен сөзсүз жардам берүүгө аракет кылам. Көргөнүңүздөр үчүн рахмат. Кийинки видеолордо жолугушканча.